Салам, достор! Латокенде жаңы раздача пайда болду. Бул криптовалюта менен иштөө менин телеграм каналым. Бул раздачага кантип катталабыз? Алгач эле бул ссылкага басып кирип алабыз. Киргенде мындай телеграмыбызга кирет. «Старт» дегенди басабыз. Азыр телеграм аябай загрузка болуп атышы мүмкүн, себеби бул раздача жаңы эле пайда болду. Мынакей, ушундай болуп мурдагылар эле чыгып атат. Стартты баса беребиз эринбей. Бизге сайтка багыт берсе эле болду, кирип кетебиз. Мынакей, ачты, достор. Мына сүрөттүн бул үч чекитти басып, «Сохранить в галерее» кылып, галереяга сактап алабыз. Андан кийин биз «Done» дегенди басабыз. «Done» дегенди басып, «Join Telegram» деп турат, ушу телеграмга катталабыз. Кайра чыгып, «It is done» чекит дегенди басабыз. Андан кийин биз мына хештегтерди пайдаланып, азыркы сүрөттү өзүбүзгө жүктөп алдык го, ошол сүрөткө мына хештегтерди пайдаланып, фейсбугубузга киргизет экенбиз ошол сүрөттү. И плюс реферальный ссылка деди эле, реферальный ссылкабызды копиялап алыш керек болчу. Азырынча бул жерден реферальный ссылка берген жок, ошондуктан биз бул катышып бүткөндөн кийин реферальный ссылка берет го, ошол мезгилде кирип редактировать этип койсок болот. Азыр фейсбукка кирсин. Мынакей, бул жерде «Что нового» деген жерге басабыз. Ушул жерге азыркы сүрөтүбүздү коебуз. Мына жерде «Фото» деп турат, ушул фотону басып, галереядан азыркы сүрөттү тандайбыз. Тандап туруп, «Что у вас нового» деген жерге реферальный ссылкам бар экен, ушуну коюп туруп, анан бул жерге хештег жазабыз. Азыр баягы латокен, анан бир хештег берди го, ошону жазабыз. Мынакей, хештегтерди да койдум. Эми опубликовать этебиз. Опубликовать, кудай буюрса, мына жүктөлдү өзүбүздүн профилибизге. Болду, эми «Назад» кнопкасын басабыз дагы, баягы задание аткарткан жерге кайтабыз. Мынакей, телеграмга келдим. Фейсбукту аткардык. «It is done» чекитти баса беребиз, стартты баспай эле эч нерсе болбойт. Эми кийинки заданияны аткарабыз. Загрузка болуп атат, дагы бир аз күтөлү. Мынакей, достор, эми «Join Telegram» дегенди басабыз дагы, телеграмга катталабыз. Helps Coin деген. Андан кийин «It is done» дегенди басып, дагы Helps Coinдин группасы окшойт, канал экен, каналына катталабыз. Кайра эле «It is done» басып, эми ушу Helps Coinдин твиттерине катталабыз. «Follow» дегенди басабыз, твиттерге кирет дагы, азыр твиттерге подписаться болобуз. Мынакей, «Следовать» же «Follow» деген болот, ошону басабыз, достор. Анан Helps Coinдун азыркы биз катталып аткан токен да, ушуга лайк басып, ретвит жасап коебуз. Мына, өйдө ылдый карама каршы стрелканы басып, «Ретвитнуть» дегенди басып коебуз. Болду, «Назад» кнопкасын басып, «It is done» чекит дегенди басабыз. Эми медиумга катталат экенбиз. Азыр медиумга кирет. Мынакей, медиумга кирди. «Follow» дегенди басабыз. Медиумга каттала электер бир жолу катталып коебуз. Мына жерден катталып болду, кийинки заданияларды аткара беребиз. «It is done» чекит дегенди басабыз. Латокендин телеграмына каттал дейт, катталганбыз. Инстаграмына катталганбыз, фейсбукка дагы катталганбыз, ошондуктан чекит, «It is done» чекитти баса беребиз. Анан мобильный телефонду биз установка кылганбыз, мобильный немесин, латокен биржасынын приложениясын телефонубузга көчүргөнбүз. Ошон үчүн «Mobile app» дегенди басабыз. Анан «Go to Latoken» деп ушундай болуп чыгат. Мынакей, ушундай болуп чыкканда биз толук түрдө аткарган болобуз. Мына биздин реферальный ссылкабыз болуп калат.